Дубайлык арабтардан эмнени үйрөнсөк болот? Достукту. Биз Кыргызстан 7 миллион, 100 000 индусту же болбосо пакистандыкты батыра албайбыз. Булар көбөйүп кетти, булар мындай болуп кетти, орустар понаехали деп. Националист сыяктуу. Национализм сыяктуу биз ошол жактан мындай күчтүүрөөк, мындай толкунданып кетебиз. Баягыдай Пакистан индустары эмне кылып салды да? Пакистан менен индус эмне болду? Коркуп Кыргызстанга барбай калышты. Пакистан дагы жаман эмес, мисалы, алардын байы бар, кедейи бар, жакшысы бар, жаманы бар. Арабтар, мисалы, 11 миллион адам мамлекетинде жашап жүрөт, ошого сабыр кылып, алар бизге кызмат кылып атат, биз үчүн иштеп атат, мамлекетти көтөрүп атат деген акыбалда жашашат. А биз, кыргыздар, сразу эле бул таксинин жумушун алды, бунун жумушун алып койду, эми биз эмне иш кылабыз деп чыгышат да. Ошондой кылбаш үчүн биздин мамлекет күчтүү иштеш керек, биздин бизнесмендерге көптөгөн жолдор ачылып бериш керек. Ошондо кыргыз эли ток жашаса, бизде андай проблема болбойт го дейм.